Жигиттер, мына Ауди, кечеги Авантеги обмен болгон Ауди, мына сатууга коюлуп атат буюрса. Audi A6 S4 кузовдо, достор. 2.8 объемда, механикада, 250 миң сомго коюлуп атат, соодалашуу бир аз бар экен, достор. Анан эс айтып атат, шаар ичи, достор, шаар ичи 8-9 расход дейт. Анан трассада 10-11 деп атат. Мен гарантия берем деп атат, эми өзүм айдап жүрдүм деп атат. Расходу дагы жакшы эле экен 2.8 болгону мененчи. Документти сразу эле өткөрүп берем деп атат, достор. Мына 250 миң, соодалашуу бар. Титановый дискаларда, дөңгөлөктөрдүн абалдары да жакшы. Мунун вложениясын айта турган болсом, достор, кузовду бир сере краска кылып коюш керек да. Бир сере полностью эле четкий кылып краска кылып коюш керек. А так мына салонго келгин, салонду бир сере келтирчи, мындай бирге алып тартып бергин эле. Мына тазалыгын караңыздарчы. Эва поликтерди салып койгон, отургучтардын абалы жакшы абалда, достор. Төрт айнектер, электрокөтөргүчтөр иштейт. Мына люк дагы кадимкидей иштеп атат, достор. Мына ушул Аудини көрүңүздөр. Буга обмен варианты жок экен, только наличкага экен. Эми акчаны кылыш керек экен да. Ушул кызыккандар барбы? Чалыңыздар. Любой жака алгысыз сапарга даяр деп атат. Тяга совсем пушка экен, достор. Ходовой жагы, жумшак жагы, келип көрөсүздөр да, текшерип, достор. Анан айтасыздар. Мен айтканым, бир эле кузовунда иши бар. Полностью кузов. Калган мотор, коробка, тартышы жагынан, ходовой, жумшак жагынан сөз жок. Мына мен гарантия берип айтайын, себеп дегенде бул салондо калып атат. Ушул жерден келип көрөсүздөр дагы, соодалашасыздар. Машинага сөз жок. Коркпой чалыңыздар. Номерди азыр калтырайлы. Только наличка. 250 миң, соодалашуу бар. Эми түшү берет, достор. Анан ээсине чалабыз, түшүрөбүз, сүйлөшөбүз. Чалыңыздар.